Экстремалдуу адреналин менен коштолгон бул жарыш көрүүчүлөр үчүн көп кызыкты тартуулады. Көл жээгиндеги таштак жол менен белгиленген жерге жетип баруу бул мотоцикл жана квадроциклдердин дагы бир ирет жол тандабас унаа үлгүсү экенин тастыктайт. Уюштуруучулардын айтымында мелдештин адырлар, таштак жолдор, көпүрөлөр жана чукул бурулуштар сыяктуу жетүүгө кыйын жерлерде өтүшү чыныгы экстремалдуу спортчуларды тандап алууга мүмкүндүк берет. Аталган жарышка Казакстандан, Өзбекстандан да бул спорттун сүйүүчүлөрү келип катышууда. Бүгүнкү мындай фестиваль биз вообще негизи экинчи жолу өткөрүп атабыз. Былтыр да болгон. Южный берег, аркы беректе, Ысык көлдө, Дөң талаа деген айылда болгон да. Бул экинчи заездибиз да мындай жерде. Эми биз бул жерде туризмге плюс болот деген эле ой менен кылып атабыз. Жарыш талаасына биринчилерден болуп мотоциклдер чыкты. Аларга коюлган талап 40 мүнөттүн ичинде бардык тоскоолдуктарды жеңип марага жетиши керек. Ал эми экинчи кезекте жол тандабас унаалар. Көрөрмандар бул мелдештен советтик эски унаалардан тарта акыркы үлгүдөгү жол тандабастарды да көрө алышат. Негизинен бул спорттун түрү өзгөчө көңүл бурууну талап кылат. Мелдештин катышуучусу Алтынбек Сатыбеков 4 жылдан бери мелдешке катышып, андагы уюштуруучулук жылдан жылга өнүгүп жатканын баса белгиледи. Манай өтө сонун, организаторлор өтө жакшы болгон. Былтыр көлдүн ар көзүндө Дөң далада да болуп аякка да барып катышып уюштуруп келгенбиз. Быйыл дагы элдин маанайы жакшы, жылдан жылга оңолуп баратат. Мындай кандай десем, обстановкалар, расположениясы, быйылкы дагы бере тургандай кыргыз айтканда байыгы приздери асты Дубайга чейин кетет экен. Балдар жакшы уюштурган, элге деле жакшы. Иш-чаранын негизги максаты туризмди өнүктүрүүгө багытталган. Өнүккөн өлкөлөрдө мындай турнирлер байма-бай өткөрүлүп, көптөгөн туристтердин агылып келүүсүнө шарт түзөт. Баса белгилеп кетчү жагдай чет өлкөлөрдө өтүп жаткан мындай мелдештерден негизинен Кыргызстандан барган катышуучулар мааны багынтып келишет. Жанара Абдуллаева, Тилек Асхатбеков, 5-канал.